Ассалому алейкум! Жайлоого чыкканы солнечный издегендер, көргүлө. Мындай чоң панелдүү, 220 иштеткен, сепаратор иштеткен солнечный аппараттарды алып келип койдук. Чоң, кичине, баардык түрүнөн бар: 20 ампер, 40 ампер, 58 ампер, 100 амперликтери бар. Булардын панелдери 20 ватт, 20лыктыкы, 40 амперликтики 60 ватт, 58 ампердики мына жерден до конца 100 ватт, мына чоң панель. Андан кийин мына 100гө 100, 200 ватт панель менен 100дүк аккумуляторго мынакей чоң панель, жерден до конца ушундай болгон, 1,60ка 60 ушундай чыгат высотасы. Булар эмнелерди иштете алат десеңер, малютка, кир машина, сепаратор, ушуга окшогон аппараттарды кеңири иштетет, заряд отуруп калбайт. Комплектациясында эки лампочкасы болот. Мына чоңдуку болсо, дистанционный управлениясы бар, пульту менен өчүрүп жандырып иштетсеңиздер болот. Буну кантип иштетебиз десеңер, могул жерден бассаңар, 12 вольт чыгат. 12 вольтту басып эле иштетесиңер, лампочкалар жанат. Мынуну бассаңар, передний лампочкасы жанат. Ортодо мынакей предохранитель бар, 220 күч келсе таштай берет же күйүп кала турган предохранитель күйөт. Ошону мынуну бассаңыз, жашыл кнопка жанды, 220 чыкты, сепаратор иштете бересиздер. Обедте малютка, кир машина кылып иштете бересиздер. Панели постоянно сайылып болот. Панели мына коннектор менен келип сайылат могул жерине. Андан кийин 58дики деле то же самый, 220, бунуку могул жерине сайылат. 12 вольтту басасыздар, бунуку деле смайликтер менен көрсөтүп турат, канча проценти бар экенин, заряд кетип атканы мындай көрүнүп турат. Төрт USB вход, үч лампочкага вход, мына жерден панель сайылат. Бунда да боковой лампочка бар, боковой лампочка каралган, охлаждающий. Бунуку да мына жаксаңыздар, жашыл кнопка жанат и 220 могул жерден чыгат. Бунда деле ошол эле, комплектация ошондой. Үстүндө 220сы, 12 вольтту басасыз, жанды, процент көрсөтүп турат, канча проценти бар экен, жанды. 220ны жандырып иштете бересиздер. Чалып, жазып заказ бере бересиздер. Кыргызстан боюнча доставкабыз бар.